Мұсылмандың құрбаншыл сыпаты бүгін өте адам күлерлік ақпалға келіп қалды. Исламға құрбандық қылғандар тилекке қаршы же мұсылмандық мани беру аппараты әлі ойғыны елек, же иман өте алсыз, же чында өле Аллах Таала айтқандай, анын Расулы айтқандай, шайтан чында өле мұны дүниені аларға жақшы көрсетіп қойған. Жана аларға шайтан кедей болып кетедейін деген пикирди аябай нықтап түшіндіріп қойған. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мұсылман өзінің динине құрбандық қылуда өте алсыз болып қалды. Албетте құрбандық қылып отқан бирадарларыбыз бар. Аллах алардан разы болсын. Алар құрбандық деген түшүнүктү тұнық түшінгендері де бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламдың орында Расулуллах жихадқа таргиб қылғанда, қызықтырғанда, сахабалар қолында бар нәрселерін алып келіп қояды эле. Азы көбі. Мына ошол эки сахаба, тирүү кезинде бейишке чыгуу сүйүнчүлөнгөн эки сахаба, пайгамбарыбыздын акыйкый орун басарларынан болгон Абу Бакыр менен Умар ибн Хаттаб экөөбү дайым мусабакада болушар эле. Дайым жарышта болушат эле. Аллахтын ушундай бир буйругу бар. Мусулмандар, момундар жакшылыкта жарышыңыздар деген. Мына ошол жихадка таргиб болгондо да Умар разияллаху анху байлығын алып келіп түштады. Расулуллах сұрайды: "Я Умар, үй бүлөңө эмне калды?" 10-дон бири калды. Абу Бакыр байлығын алып келіп түштады. "Я Абу Бакыр, үй бүлөңө не калды?" Абу Бакыр жооп берет: "Аллах жананын Расулу калды." Тагыраак айтканда, маддадан, байлыктан эчтеке калган жок. Магарам Аллах менен анын элчисинен башка. Аллахқа болған тәуекел жана мухаббат, пайғамбарына болған итаат. Шу қалды мен үй бүлөмө. Байлықтың бардығына. Қараңыздар, мына ошондой ойлонбостон туруп, экиленбестен туруп, мен кедей болуп кетем, мынагы кичине байы болгондон кийин курбандык кылайын дебестен туруп, бардыгын көтөрүп алып келип таштап коюунун эсебинен бүгүн 14 кылымга чейин ошол дин жетип келди. Чукоткага чейин жетти, Монголияга чейин, Япония, Кореяга чейин жетти. Японияда эң көркөм мечит, дүнүйө жүзүндөгү мечит Японияда дейт. Караңыздар. Дин мына ошондой курбандыктардын эсебинен келип жетти. Биздин ата-бабаларыбыз бизге дин жетиш үчүн курбандык кылды жандарын. Басмачылар да бизге жаман көрсөтүп атпайбы? Биздин ата-бабаларыбыз ошолор мужахиттер, ошолор курбандык кылды жандарын дин үчүн. Большевик деген бир опат келет экен дейт. Ал бүт малы мүлкүбүздү алып алат экен. Аялдарыбызды чечиндирип, чачтарын кой берип, жалпы төшөгө жаткырып коет экен. Динибизге тыюу салат экен деди. Динсиз кылат экен деди. Мына ошондо кылычы бары кылычын, мылтыгы бары мылтыгын көтөрүп чыкты. Жана аларды 37-жылга чейин кырды. Ата журтунан бездирип жүрүп кырды. Жана эң коркунучтуусу, келечек муун үчүн динди сактап калам деген ата бабаларды жаман көрсөтүп койду. Мына ушундай курбандыктар болуп келди бизге ата бабаларыбыздын. Ушундай жигиттерибиз бар. Аллах жолунда жанын, колунда жок болсо дагы бар малын, убактысын курбандык кылып, үй чуктап түшүнө кирбеген жерлерде таяк жеп дават кылып жүргөн туугандарыбыз бар. Ошолордун урматына Аллах Таала балким бүгүн Кыргызстанда мага караганда Мерседесин батыраак намаз окуйт дегендерди да намазга жыгытып аткандыр. Курбандыктын дин келүүдөгү аткарган ролу аябай чоң. Ар бир адам өзү үчүн курбандык кылат. Өзүнүн келечек муunu үчүн, өзүнүн турмушуна, келечек муунунун акыретке чейинки бара турган өзүнүн зуррияттарынын турмушуна дин болуусу үчүн өзү курбандык кылат. Сиздин курбандыгыңыз канча болсо, турмушуңузда диниңиз ошончо. Эгерде байлыгыңыз миллион болуп туруп 5 эле сом курбандык кылган болсоңуз, 5 эле сомдук дин кирет сизге. 5 эле сомдук натыйжасын көрөсүз диндин. Эгерде 5 сомуңуз туруп 5 миллион сомдук нерсени курбандык кылган болсоңуз, убактыңызды,
малыңызды, жаныңызды курбандыкка койгон болсоңуз дин таратууга, ошондой натыйжа берилет. Бүгүн тилекке каршы ушундай байларыбыз бар. Өздөрү намаз окуйт. Кудайга шүгүр окуйт намазды. Дин маселесине келгенде, курбандык маселесине келгенде, миллиондогон обороттор жүргүзгөн балдар $5 нары өтө албайт. Бүгүн көпчүлүгү эми кичине байып алайлы колго түшсөнөн кийин. А сен кичине байыганга чейин өмүрүң барбы? Сен дегеле байып кетүүгө кайсы кепилдигиң бар? Балким эртең банкрот болуп каласың. Аны ойлобойт. Бүгүн дин Кыргызстанга кирүүсү үчүн бүгүн Кыргыз ансыз деле кыйналган Кыргызстан эли үчүн диндин кирүүсү өтө зарыл маселе. Динден тышкары маселе биз өнүгө албайбыз. Мага капа болбосун, биздин бийликтеги туугандарыбыз, алар өтө сонун жигиттер, сонун кишилер, алардын деле көзү жете турган болду. Бүгүн биздин турмушта руханий түркүктөр кирмейинче экономикалык, социалдык маселелер чечилбеген бойдон калат. Ал экономиканын бизге пайдасы болбойт. Мына тарыхта көрсөтүп атат муну. Бүгүнкү реалдуулукта көрсөтүп атат. Европада үй-бүлө институту өлдү, пачакталды. Европанын демографиялык картасы мусулмандардын эсебинен көбөйүп турат. Американын караңыздар, экономикасы кандай бакубат. Адамдар бактылуубу? Японияны караңыздар. Мен кайсыдыр бир шакиртим Япониядан билим алып келди, айтат. Агай дейт, Японияда эмнени тасаввур кылсаң, ошону ишке ашырсаң болот экен дейт. Эмнени кааласаң, ошону ишке ашырсаң болот. Алардын материалдык базасы илгерки коммунисттер айткан коммунизмдин базасынан да өтүп кеткен. Ушунчалык экономикасы байыган. Бирок күнүнө миңдеген адамдар өзүнүн жашоосун таслим кылат. Өздөрүн өзү асат, машинанын астына ташайт, көпүрөлөрдөн секирет экен дейт. Эмнеге десе жашоодо кызыкчылыгы жок. Руханий өңү төксүгөн. Демек, экономикалык өнүгүү бул диндин кирүүсүнө курбандык болбосо адамдарга оопаттан башка эчтеке алып келбейт экен. Мына 20 жылдык тарыхыбыз муну далилдеди. Эки бир тууган бирине бири айран сатат. Нан сатат. Эки бир тууган бирине бири атты акча деп туруп. Кыздарын сатып атат. Энесин сатып атат. Эң кемсинген акыбыз бүгүн эркектерибиз акча деп туруп эрге тийип атат. Эркектер көчөдө туруп калды. Аялдар жиптер менен келип тандап атат. Кана булчуңуңду көрсөтчү десе, мынтип али кечинде залга барып нерин чоңойтуп алган, мынтип көрсөтүп. Тим эле эми жиркеништүү нерсе. Акча үчүн болуп атат ушул нерсе. Караңыздар. Эмнеге десе динге курбандык болбоду. Диндин кирүүсүнө курбандык аз болуп атат. Курбандык бир гана экономикалык эмес, курбандык убакыт менен да болуш керек. Бүгүн тилекке каршы бардыгыбызда убакыт жок. Убакыт жок менен элекпиз. Өзүңдүн үй бүлөңө 5 мүнөт таалим берип кой. Кудайды таанытып кой. Өзүң 5 мүнөт мурда ошону үйрөнүп ал, окуп ал. Келип үй бүлөңдү таалимин берип кой. Жок, убактым жок. Кызыңа таалим бер. Жылаңаш чыгып кетип барат көчөгө. Ал жөлө чыгып кетпейт. 10-15 эркектин башына айлантат. Уулуңду токтотуп кой, курбандык кылып, убактыңды бөлүп, балам, сен түптүү элдин баласысың. Сен башка элдин кызын майкандасаң билет элем, бирок биздин элдин кыздарын сен кандай кылба деп насихат кылып кой. Жок, убакыт жок. Мал баккандай бага беребиз кыздарыбызды, балдарыбызды. Мал баккандай бага беребиз. Бирок убакыт бөлүп, курбандык кылып, аларды тарбиялоого акылыбыз да жетпейт, чамабыз да жок. Бүгүн жаныбыз менен курбандык кылуу жөнүндө сөз жок. Ал диндин таралуусуна өмүрүн байлаган адамдар жөнүндө сөз болуп атат. Алар бирин сегин адамдар бар. Алардын ортосунда да бүгүн байланыш жок. Мусулмандын курбанчыл сыпаты ушул. Өзүндөгү бар нерсени бирөөгө ыра көрүү, өзү жегиси келген нерсени бирөөгө жедирүү, өзү алгысы келген нерсени бирөөгө берүү. Мына ошол өзү каалаган нерселердин эң абзели, эң көркөмү бул дин эмеспи, бул бейиш эмеспи? Өзү бейишке чыккысы келет го, бирөөгө бейишти ыра көрбөйбү? Өзү дин менен жашагысы келет, бирөөгө дин менен жашасын ыра көрбөйбү?
мына ушул курбанчылык.